Үч бурчтуу, төрт бурчтуу, беш бурчтуу. Казакстандын наабайчылары даамы тамшандырган ар түрдүү тандыр нандарын бышырууда. Акыркы жылдары Ош шаары нан бышыруу борборуна айланып барат. Бул буяң Өзбекстан. Азыр нан рыногунда чоң атаандаштык бар. Сатып алуучуларды тартуу максатында мына ушундай жаңычылыктар ойлоп табылууда. Өзүбүз ойлоп чыгарган нон булар. Нандардын түрлөрү ар кандай болгону менен, баасы кадимки тегерек нандын баасынан айырмаланбайт. Наабайканада сатып алуучулардын катары такыр үзүлбөйт. Нанын өзгөчөлүгү башка наабайканалардан ар түрдүү да. Мисалы, тойлорго, кудайга, анан меймандарга койгон ар кыл формада алсаңыз болот. Бул жерде күнүнө орто эсеп менен 1000ден ашуун нан бышырылат. Атайын тапшырыктар да болот. Ал кездерде 2000ге жакын тандыр наны даярдалат. 80 нонну бир жапкан. Бир тандырга 80 май токоч батат. Бизде эки тандыр бар. 5 мүнөт ичинде 160 тандыр наны бышырылат. Нан даамдуу болуш үчүн камырга сүт, май кошобуз. Ошто тандыр наны сатыла турган атайын ондогон орун бар. Алардын эң белгилүүсү түштүк чыгыштар базасындагы шаарга кире бериште жайгашкан. Бул жерде сүттүү, майрамдык, патир, күлчөнүн 30га жакын түрүн жолуктурууга болот. Patirlar, yog'liq nonlar, gijdalar, har xil nonlar. Азыр той мезгили, ошондуктан соода кызуу жүрүп жатат. Ош наны аймакта эң даамдуу, ошондуктан бизге райондордон атайын келип сатып алышат. Баасына, көлөмүнө, түрлөрүнө жараша тандоо көп. Расмий маалыматтарга ылайык, бүгүнкү күндө Ош шаарында 76 наабайкана бар. Күнүнө бул жерде 60 000ден ашуун нан бышырылат.